Бисмиллахи рахмани рахим. Кул ин кунтум тухиббуна Аллаха фаттабиуни юхбибукумуллах ва ягфир лакум зунубакум валлаху гафурур рахим. Садакаллахул азим. Бул аят калимада Кудай Таала айтат: э, Мухаммад алейхисалам, жалпы үммөткө, жалпы мусулмандарга айтыңыз: ин кунтум тухиббуна Аллах, эгер силер Аллахты жакшы көрсөңөр, фаттабиуни, мага ээрчигиле деп айтыңыз дейт. Эгер силер Аллахты чындап жакшы көрө турган болсоңор, анда мага ээрчигиле, тактап айтканда, пайгамбар алейхисаламдын толук сүннөттөрүн аткаргыла деп айтыңыз дейт. Ошондой кыла турган болсоңор, юхбибукумуллах, Аллах ошондо силерди жакшы көрөт. Эмне экен? Сиз менен биз качан пайгамбар алейхисаламдын сүннөтү менен өзүбүздү сүннөттөндүрөбүз, пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүн өзүбүздүн жашообузга алып келебиз, ошондо сиз менен бизди Аллах Таала жакшы көрөт экен. Жана дагы эгер ошол пайгамбар алейхисаламды толук ээрчий турган болсоңор, Аллах Таала силердин күнөөлөрүңөрдү ошондо кечирет. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадистеринде айтат: ла юмину ахадукум, силердин ыйманыңар толук болбойт, мен силерге атасынан, апасынан, баласынан, башка бир туугандарынан, жалпы инсанияттан, жада калса өзүнүн жанынан да мен жакшы көрмөйүнчө, ыйманыңар толук болбойт дейт. Сиз менен биздин ыйманыбыздын толук болушу биз пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүнө ээрчүү менен жана ошондой эле пайгамбар алейхисаламды өзүбүздүн каныбыздан, жаныбыздан, балдарыбыздан, атабыз, апабыздан да көбүрөөк пайгамбарыбызды жакшы көрмөйүнчө, ыйманыбыз толук болбойт. Башка хадистерде пайгамбар алейхисалам айтат: ман тамассака би суннати инда фасади уммати фалаху ажру миати шахид. Пайгамбар алейхисалам айтып атат бул хадисте: кайсы бир инсан менин сүннөтүмдү бекем кармаса, кайсы бир инсан менин сүннөтүмдү бекем кармаса, качан? Айнда фасади умма, үммөт бузукулукка кеткен учурда, үммөт сүннөттөрдү таштаган учурда, үммөт сүннөттү халак, тактап айтканда, ушундай бир калак нерсе, динде замандан артта калган деп түшүнүп калган мезгилде ким менин сүннөтүмдү бекем кармай турган болсо, ал инсан үчүн 100 шахидтин сообу берилет. Алымдар айтат, бир шахидтин, бир шейиттин сообу, бир шейиттин сообуну эгер бул дүйнөгө кое турган болсок, асман менен жердин ортосуна батпайт бир шейиттин сообу. Эми сүннөттү бекем кармаган инсанга бир шейиттин сообу эмес, балким 100 шейиттин сообу берилет, бир эле сүннөттү сиз тирилтиргениңиздин эсебинен. Ошон үчүн эмне кылабыз? Сүннөткө бекем болобуз. Сүннөт бул негизги нерсе. Илгерки алым уламалардын сүннөткө болгон мухаббатын карасаңыз, алардыкы башкача болгон. Көп жерде буну мисал катары айтып атабыз. Мисалы, Сахихул Бухари, өзүбүз билген Курандан кийинки эң жогорку далилдердин бирөөсү болгон Сахихул Бухари деген имам Бухаринин хадис китеби бар. Ошол Сахихул Бухариде келген хадис: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ашкабакты жакшы көрөт эле деген хадис бар. Өзүбүз кадимки эле жеп жүргөн ашкабакты пайгамбарыбыз алейхисалам жакшы көрөт эле деген хадис бар. Эми Хасанул Басри рахматулла алейх ошол хадисти шархында мындай бир сөз айтыптыр. Ошол хадисти риваят кылып туруп, аркасынан Хасан Басри рахматулла алейх айтат: мен дейт, ушул хадисти көргөнгө чейин менин табиятым кандайдыр ашкабакты сүйбөйт эле дейт, кандайдыр ашкабакты жакшы көрбөйт элем дейт. Бирок валлахи, Аллага касам, эгер ошол хадисти көрдүм, көргөндөн кийин мага эң сүйкүмдүү тамагым ашкабак болду дейт, эң жакшы көрүп жеген тамагым ашкабак болду дейт. Эмне үчүн? Себеп ал ашкабакты пайгамбарыбыз жакшы көргөндүгү үчүн. Илгерки алымдардын биз, сиз менен биз жөнөкөй деп эсептеген бир сүннөткө болгон амалынын катуулугун карасаңыз, ол анын табияты эле ашкабакты жаман көргөндүгү, бирок анын пайгамбарыбыз алейхисаламга болгон мухаббаты, пайгамбарыбыз алейхисаламдын сүннөтүнө болгон мухаббатынын эсебинен эмне болду? Эң сүйүктүү тамактардын бирөөсү ашкабакка айланды. Эмне үчүн? Аны пайгамбар алейхисалам жакшы көргөндүгү үчүн. Сүннөткө болгон бекемдик, сүннөткө болгон катуу жидди жак илгерки алым уламаларда ушундай катуу болгон. Мейли. Эгер айткан болсоңуз, ал аалымдар канча жылдар алдын болгон, канча жылдар өтүп кетти ага дей турган болсоңуз, жакынкы 100 жылдагы бир окуялардан бирөөсүн айтып берсем мейли. Эркектерди жөн коелу, аялдардан болгон сүннөткө болгон амалынан бир окуя айтып кетсем. Бир аял киши, кыз бала, бир окуя келет. Бир кыз бала ушундай жашоодо, Кудай Таала эми кандайдыр бир ошондой жараткандыгынын эсебинен, Кудай Тааланын биз сыноосунун эсебинен капкара, ушундай бир куник аял болот экен да. Ушундай өтө куник экен, өтө капкара экен. Эми кандайдыр бир ошол заманда, ошол учурда, ошол улутта, эми кайсы улутта экен, точно билбейбиз, ошол улутта кандайдыр бир жуучу келе турган болсо, кызды көргөзбөйт экен. Ошондой салты бар экен. Жөн эле кызды сыпаттап берет экен: мындай түсү, мынандай бою, мынанча, мынандай, мынандай, мынандай жакшы сыпаттары бар, мынандай жаман сыпаттары бар деп кызды сыпаттап берет экен келген жуучуга. Анан жанагы кара кыздын энеси ар дайым жуучуга, келген жуучуга ошол кызынын түсүнүн кара экендиги, анын куник экендиги, чырайлуу эмес экендигини дайым сыпаттап айтат эле. Келген жуучулардын бирөөсү дагы аны албайт эле, кете берет. Анан бир күнү баягы кыз энесине карады дагы: «Энеке, мына келе турган жуучуларга сураныч сизден, менин жаман сыпаттарымды айтпаңызчы», — деди. «Макул», — деди. Анан келген жуучуларга жаман сыпатын айткан жок. Ошону менен той башталды. Той башталып, жанагы кыз күйөөгө тийди, никеленди. Нике түндө жанагы эркек баягы кыздын жүзүн ача турган учурга келди. Ошол учурда жанагы кыздын жүзүн ачса, кыздын жүзү ушунчалык куник экен, баягы күйөө бир сыйра коркуп кетти дейт көргөндө. Анан кийин чочуп, кичине арттай калды. Ошол мезгилде баягы кыз кайрылды дейт: «Эй, менин өмүрлүк жолдошум, Аллах Тааланын сөзү менен менин ак никесин алган жолдошум, сиздин ыраазылыгыңызда менин бейишим болгон жолдошум, мага бир укук бериңиз. Мейли, туура, мен түшүндүм, менин жүзүмдүн ушундай бир чырайлуу эмес экендигинин эсебинен сиз менден коркуп кеттиңиз, билдим. Азыр жообумду да бересиз. Бирок мен сизден бир суранычым бар: мага бир түн уруксат бериңиз. Мен Пайгамбар алейхисаламдын бүт баардык кылган дубаларына жетишүүнү аракет кылдым, Пайгамбар алейхисаламдын сүннөттөрүнө дайым аракет кылдым. Мага бир неме, укук бериңиз, бир мүмкүнчүлүк бериңиз. Ушул үйлөнгөндөн, күйөөгө тийгенден кийинки дагы Пайгамбар алейхисаламдын бир сүннөтү, бир дубасы бар, ошону дагы аткарып коеюн, андан кийин жообун берсеңиз, бере бересиз». «Макул», — деди. Ошентип түндү өткөзүштү. Түндү өткөзүп, эртең менен жанагы аял эртең менен күйөөсүн ойготуп, тахажжуд намазына ойготуп, экөө эки рекет намаз окуду. Анан ошол мезгилде жанагы күйөөсүнө ушул хадисти айтып берди. Ал хадис кайсыл десе, ал хадис: «Рахималлаху имраатан истайқазат минан наум». Аллах Таала, Пайгамбар алейхисалам дубалап кетет: Аллах Таала өз ырайымына алсын бир аялды, ал аял түндөсү тахажжуд намазына турса, түндөгү ибадатка өзү турса, ойгонсо, дааратын мүкаммал кылып, дааратын алып, жакшынакай кылып туруп, эртең менен ойгонуп, анан дагы өзүнүн өмүрлүк жолдошу болгон күйөөсүнү дагы ойгото турган болсо, эгер күйөөсү ойгонуудан баш тартса, анын жүзүнө суу чачып болсо дагы ойгото турган болсо, анан экөө биргеликте эки рекет намаз окуй турган болсо, Аллах Таала өз рахматына алсын деп Пайгамбар алейхисалам дуа кылып кетиптир түндөсү күйөөсүнү ойготкон аял үчүн. Ушул эле хадис эркек киши дагы эгер түндөсү туруп аялын ойготуп, тахажжуд намазына тура турган болсо, ушул эле дуа, Пайгамбар алейхисалам ушул эле дуасы эркек кишиге дагы бар. Анан жанагы күйөөсү айтат: «Аллага касам, жанагы аялдын жүзүнүн куниктиги менин жүрөгүмдө эч бир орду калган жок. Мен ал аялдын, — дейт, — өмүр бою айткан ар бир тилектерин аткардым». Эмне үчүн? Пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүнө болгон мухаббатын себебинен. Ошол Пайгамбар алейхисаламдын сүннөтүнө болгон мухаббат себебинен анын жүзүнүн бир коркунучтуу, куник экендиги мага андай бир билинген жок, балким ушундай чырайлуу көрүнүп, кооз болуп турду дейт. Эмне менен? Сүннөт менен. Сүннөттүн берекеси, сүннөт.